Аялдардын исламдагы орду укуктары өтө жогору бааланган. Жада калса бейиш эненин таман астында деп дагы айтылат. Бирок реалдуу турмушта жагдай кандай? Биздин Кыргызстанда 80% мусулмандардан турат деген өлкөдө эмне үчүн аялдарга карата зордук, зомбулуктун көрсөткүчү жогору? Бүгүн биз мына ушуну талкуулайбыз. Эфирибизге атайын конокторубузду дагы анан жаштарды чакырып алганбыз. Анда эмесе жарым саат бою биз менен бирге болуңуздар. Анда эмесе биз ачык талкууну баштайбыз. Алгач эле мен суроону сиздерге узатайын. Негизи эле ушул исламдагы аялдын орду тууралуу сиздер айта кетсеңиздер. Ушул исламга тиешелүү адабияттан, китептерден, шарияттан, алымдардан, өзүм изденүүм натыйжасында ислам аялдардын укугун өзгөчө коргойт. Ислам эч бир коомдук түзүлүштөн үлгү албайт аялдардын укугун коргоодочу. Мыналар мындай кылат экен, булар мындай кылат экен, ислам мынтет деп, ислам шарияты үлгү албайт да. Анткени ал үлгүгө муктаж эмес, ислам диничи. Бул жаратуучу тарабынан түшүрүлгөн дин болгон үчүн адамды кандай жашаш керек, канткенде адам аялды коргош керек, канткенде аял бактылуу болуш керек. Бардыгын бул жазып, тизип койгон Курандачы. Рахмат. Анда эмесе азыр эфирди толугу менен баштаардан мурда биз ушул исламдагы аялдын укугу боюнча атайын хадистен үзүндү алып видео материал даярдадык эле. Назар салалы, анан ачык талкууну уланталы. Мынакей видеодон дагы көрүп алдык. Анан жогоруда сиздер дагы айтып кеттиңиздер. Негизи эле исламда аялдын укугу өтө жогору бааланган деп. Жада калса мынакей хадисте айтылат экен, кимди урматтап сыйлашым керек дегенде 3 жолу энеңди деп, андан кийин гана атаңды деп айткан экен да. Анан мен эфирдин башталышында дагы айттым эле да, бизде дайыма эле айтып келишет, мындай статистика жок болсо дагы 70-80% мусулмандар түзгөн өлкө депчи. Анан мына ушундай өлкөдө эмне үчүн аялдардын укугу тепселенип, алар көбүрөөк зордук, зомбулукка кабылып атат? Мына жаштар сиздерге суроо да. Негизинен көпчүлүк мусулман адамдары болгондуктан Кыргызстанда. Бирок бул жерде бир суроо такалат да. Ошол бардыгы ислам дининин принциптерин болбосо ошол эле мыйзамдарын тутунушабы дегенчи. Адеп аклагын, кулк мүнөзүн бардыгы келип ошого такалат да. Эгерде ошол сиз айтып аткан адамдар бардыгы, көпчүлүгү мусулмандардын бардыгы ушу ислам негиздери менен жашай турган болсо, анда ошол аял заты мындай зордук, зомбулуктарга кабылмак эмес да. Ошонун негизинде анан көпчүлүгү зордук, зомбулукка кабылып калат. Менин оюм боюнча, биз ислам дини деп айтып келебиз, бирок ислам дини менен жашабагандыктан же ал боюнча түшүнүгүбүз жоктуктан да, анан азыркы зордук, зомбулукка бул айтайын дегеним көбүнчө мырзалардын өтө билимсиздигине байланыштуу, жоктулукка байланыштуу. Анан азыркы эле учурда ошо ата-энеси жок калып калган, ошо үй бүлөнүн бузулуп кетиши дагы ушул нерседен болуп, ушул нерселерге байланыштуу болот деп ойлойм да. Рахмат. Жаштардын оюн угуп алдык. Эми сиздерге суроо. Сиздер айта кетсеңиздер, ошо бирдей эле суроону берейин. Жаштарыбыз оюн айтып кетти. Бизде, эгер мен статистиканы таап алып көрдүм да, ошол зордук, зомбулукка кабылгандардын 3 группасы бар экен. Бул аялдар, эркектер, анан кийин кары-картаңдар менен жаш балдар. Ошонун ичинен статистиканы алып көрсөк, эң жогорку зордук, зомбулукка кабылгандардын пайызын, 90% аялдар түзөт экен да. Ошол эмне себептен болушу мүмкүн? Сиздер айтып кетиңиздерчи, юрист катары. Чындыгында мындай көйгөй, мындай проблема биздин коомдо аябай актуалдуу проблемалардын бири десек болот да. Себеби
динде көрсөтүлгөн өзүнчө принциптер, мыйзамда көрсөтүлгөн өзүнчө жагдайлар бүгүнкү шартта, бүгүнкү реалдуу турмушта ал нерсе кездешпей калган жагдайлар аябай көп бизде. Динде дагы аялдын укуктары менен эркектин укуктарын өз алдынча коюп атса, ал эми мыйзам талаасында дагы ар биринин укуктарын өз алдынча койгон. Биздин баш мыйзамыбызда жазылып атат, бул ар бир жаран өзүнүн динине, расасына, жынысына карап басмырлоого эч кимдин укугу жок деп көрсөтүлүп атат да. Андан чыккан мыйзамдар атайын бизге мына үй бүлө кодексинин талаптарында дагы көрсөтүлүп атат. Ал жерде дагы эркек менен аялдын кандай укуктары бар экенин, алар кандай мамиле кылыш керектигин, мүлктүк укуктары, балага болгон укуктары, алардын ортосундагы карым катнаш укуктары дагы бардыгы бир мыйзам менен гана көрсөтүлгөн. Биз уюнтардуу укуктуу демократиялуу мамлекетте жашаганыбыздан кийин ошол принциптердин негизинде кыла турган болсо, мындай үй бүлө шартын, үй бүлөнү кура турган болсо, анда дагы бир кандай десем, зордук зомбулуктун дагы азайышын көп жагдайларды алып келет да. Рахмат. Анан ушул жерден эле сизге суроо, Шахризада айым, сиз Айымдар KG коомдук уюмун жетектеп келесиз, анан ошол жерде ушул социалдык тармактан мен дагы көз салып байкап калам, көбүнчө ушул укугу бузулуп же болбосо зордук зомбулукка кабылган айымдарга жардам берип келесиз да, алар менен балким маектешүүлөрдү жүргүзүп ар кандай жардамдарды көрсөтүп келесиз. Жанатан бери эле биз аял деп сүйлөп жатпайбызбы? Аял дегенде биз баарыбыз эле бул жерде сүйлөп жатабыз турмушка чыккан аялдын. Аял деген ким? Бул жаңы төрөлгөн кыз. Ал аял болуп жетилет да, аял заты деп айтылат. Ошол үчүн биз биринчи үй бүлөдөн башталат аялдын укугу. Бизде кыргыздардын менталитети башкачараак. Мисалы, бизде ушул нерсе кийин ошол аялдардын турмушка чыккандан кийин укук бузуусун алып барса керек деп ойлойм да. Бул бардык үй бүлөдө, мисалы бул жерде кыздар деле отурат. Бизде кичинекейибизден башталат. Үйдө эмне деп башталат? 3 эркек агасы турса дагы кызга айтат: "Тур төшөк сал, тур чай кой, сен от жак, сен буну кыл". Эмнеге? Сен кызсың да, сен буну кыл. Мындай кичинекейинен аны кулчулукка даярдап атат да. Бул жерде ошодон башталат. Бул нерсе келип келе кайра аялдарга такалат. Аял өзүнүн жашоосун кайрадан ошол кызын өзүнүн эле басып өткөн жолуна кайра кызын даярдап атат. Анан бизде кыздардын стандарты өтө төмөн. Мисалы, эл эмне дейт? 22-23гө чыкканда бизде айтып баштайт: "Паланчанын кызын эч ким алып айтат экен, буну эч ким карабайт экен". Уят саналат да, мындайча айткандачы. Ошол нерселерден аялдын укугу тебеленген келип чыгып атат да. Анан кыз дагы карабайт дагы, туш келгенине күйөөгө тип кетет. Анан кийин баягы аялга, жанагы эркекке дагы ошол адат болуп калган. Мен кааласам алып алам. Ошондой кайненелердин сөздөрү бар. Мисалы, мен өзүм 3 жылдан бери аялдарга, кыз келиндерге иш чара уюштуруп жүрөм. Кетсең кете бер, сени кетирип туруп мен уулума кыз алып берип коем деген энелер бар да. Ошол эле учурда ал кайнененин деле, эненин деле өзүнүн кызы бар. Бизде биринчиден энелер. Мына азыр эми биз мына эми жаңы эне болуп келе жаткан жаштар, биз азыр ушул нерсени оңдошубуз керек. Мурун биз аркага кайтып ал нерсени оңдой албайбыз, бирок алдыда ушул нерсени оңдосок болот да. Эгер биз өзүбүз билимдүү болсок, өзүбүздүн милдеттерибизди билсек, ошондо гана биз ислам динин дагы башка өзүбүзгө пайдалуу нерселерди дагы колдонуп, ошонун пайдасын көрө алабыз да. Болбосо биз эгер билимибиз жок болсо, пайдалана албасак, ислам дини болобу, башка нерсе болобу, эч бир мындай билимдин, илимдин эмесин дамын тата албайбыз да. Рахмат. Анда эмесе азыр биз темага ылайыктуу сюжет даярдап келдик эле, ошону көрүп анан ачык талкууну улантсак. Бул видео тасмадан жолдошунун жубайына карата негизсиз урт окмогун көрүүгө болот. Жыйынтыгында үй бүлөнүн бузулган ночогу ажырашууга себеп болууда. Мындай учурлар реалдуу жашоодо күн санап өсүп баратканын Ак жүрөк кризистик борборунун адистери ырастайт. Үй бүлөдө зордук зомбулук күйөөсү тарабынан, көпчүлүк учурда күйөөсү тарабынан болуп атат. Күйөөсү көп учурларда намаз окуйт. Азыр биздин жаштардын көпчүлүгү намазга басым жасап калышты. Бул бизди аябай сүйүндүрөт, бир жагынан кубандырат. Ушул исламга берилип, анан ошо исламга берилген адамдарды биз үй бүлөнү жакшы сактайт, аялды сыйлайт, балдарды ардактап тарбиялайт, келечектеги жакшы ата эне болууга үндөйт деген нерсени көргүбүз келет да. Ошондой деп ойлойбуз өзүбүз дагы. Бирок негизи көпчүлүк учурда андай болбой атат. Мисалы үчүн бир үй бүлө жакында эле ушундай болду. 5 убакыт намаз окуйт. Абдан берилген,
сонун даваттарды билет, айта алат. Бирок үйгө келгенде ошол аялга ушунчалык зордук зомбулук көрсөтүп, аялынын көгөрбөгөн, так болбогон жери жок да. Балдары бар, элдей эле жашоосу бар. Бирок ушул сен мен айтканымды кылышың керек. Мен айткандай жашашың керек. Туган уруңа барбашың керек. Келиндер менен мамиле жасабашың керек. Тугандарыңа барсаң дагы кандай десем, ушул 1 жылдабы 2 жылда дагы жөнөтпөйт экен да, ошо келиндин айтуусу боюнча. Мусулман аялдарынын коомдогу ролу деги эле алардын орду исламда жогору бааланганы талашсыз. Бирок бүгүнкү күндө күйөөсүнөн кордук көрсө да, балдары үчүн жашоого аргасыз болгон аялдардын тагдыры бүдөмүк бойдон калууда. Ажырашкандардын саны ушунчалык көп. Аны сурап келсек, ошол сөзсүз түрдө намаз окуган болуп чыгат, сөзсүз түрдө динге ишенген болуп чыгат, сөзсүз түрдө ал бир кандайдыр бир исламдын бир айрым бир нерселерин аткарган болуп чыгып атат. Бирок кылган иши менен айткан сөздөрү дал келбей аткандыгы бизди жаман өкүндүрөт да.